Baykuştu jalgısırap bay. Bayram menen kuttuktap kolum. Kettik. Senin beligin sağa gel atat. Oşonda balаңды 1 мүнөткө көргөн келдим бе? Сен кулагың укпай калган бе, я? Эмне? Апе, ой. No problem. Жардамга! Алло, алло. Кий маскаңды. Биз зона риски дебиз. Я, я. Президенттерди колап жүрүп эле өтүп кетебиз го. Баламасыз ба? Бул деген iPhone 12. Эмне тартып атасыңар? Каякта дейсиң? 9 этажда лифт бузулуп, элдер ичинде калып калды. А сен кимсиң вообще? Я, я. Бул сага Диана. Заявление об эмне? Об увольнении. Так что сен бүгүнкү күндөн баштап бошсун. Иштер канча атат? Салон бекиттиң бе? Э, бирок бүгүн чын эле жакшы иштедим. Эмне болду кызым? Эмне болду? Оо, кыркет досум. Э, салам алейкум, мага кандай? Өзүңчө эле чарбачыл болуп. Жакшы жүрөсүз, э? Бала чака. А, тынч Кудайга шүгүр. Балдарым келди, келиндерим менен. Мал караш жок, үй жыйнаш жок. Жумуш жок, ойноп жүрөм көчөдө. Өзүң да кандай? Жакшы. Со мен да балдарым келген. Балам шаарга жумушка кетти. Келиним үйдө, боюнда бар азыр. Эс алып атышат. А, шаардык келиниң Окаташ бишырганды, уй сагаанды эле билбесе керек да. Билет эмнеге билбейт? Билбесе билбейт деп айтып койбодум, неси бар анын? Билет эле, просто азыр боюнда бар, уй тебей билбесин деп. Койчу. Же мен келип үйрөтүп коем уй сагаанды. Ушундай тамашаларын коюп жүрчү. Капа болба. Мен керек болсом тиги билярд ойноп аткан жерде болом. Сенин эмне керегиң бар? Бара берчи билярд. Жатасызбы? Жок балам, адам эмес. Адам качан келет? Аябай сагындым. Бошогондо келет да. Субботада бошойбу? Мени Сенкада Хашкырдын ролун аткарганга алышты. Атам өкөмөрдү чакырайын деп аткам. Атамдан сурап көрсөз? Макул, сурап көрөйүн э. Э, температурага отурасыңбы? Алло, Жака, кандайсың? Тиги балам ооруп калыптыр. Бүгүн жумушка чыкпай эле коеюнчу. Ага. Рахмат. Оой. Бүгүнкү күнүбүз өзгөчө го, башкача го. Эми жакшы иштесек күндө ушундай болот. Аа, болуп турсун, иштеп туралы. Кызып тур. Неге ачык бек?
Hey kuzum, uydu sahip geldin mi sen? Oh. Uy, sahayla uydu gördüm ben seni. Tebiysem ne olur? Çok. Bir çaka sağdın mı? Oh. Oy, andan aşık geçse yarım çaka çıkçı lan. Maladet. Rahmet. Merim özü neyse kıyın lan. Gel kızım, beri otur. Ben... Silerdin apanarı kantip yardan veriş gerekken, bilem. Kantip. Kança karızı var? Hatta göğülü an karızı. Kançayım, kop bolğunda 100 bin. 300 bin. Atasını gör, 300 bin de tavağız. Şu hatta 300 bin dolar. Dolar? Tüy et. Anem ne olan çakarızı olup Oy, tiki, cümüşünden problem olup, uçakta karız bol kalıp dur. Силер мага жашырбай эртерээк айтсаңар болмок. Биз деген бирүү билебиз да. Чого чечишибиз керек бардыгын. Жок, ата кереги жок. Биз өзүбүз эле акча таап, өзүбүз аны ишти жапканга аракет кылабыз. Кайгысы мантпа. Мен силерге чоочуң иш эмесмин. Мен түнү менен ойлондум. Эмне кылыш керек экенин мен билем. Ал иштек эмес. Көчөгөн үйгө кирсем, балам туруп алып бийлеп атыптыр. Тим мени чай мунтип, мунтип, мунтип кошоңдойт айжан элечи. Мен вообще көргөн жок. Акырын мынтип алып атсам, жанагы соткасын коюп алып, өзүн бийлегенин өзү тартып атыптыр. Аны жаштар азыр ошондой. Ошону жакшы көрүшөт. Ай, ошо да окуса жакшы болмок. Тиги жанагы эмне эле? Тик-токтон башы чыкпайт. Тик-ток. Тоокпу, короспу билбейм, ошондон баш чыкпайт вообще эле. Айнур эже видео тапканды көрүптүр. Анда бүгүн кечинде жумуштан кийин баарыбыз тик-токтарда токшойбуз э. Мейли? Ээ. Турасыңар жыргап. Иштебейсиңерби? Убакыт өтүп атат, тик-так, тик-так. Тик-ток, тик-ток эмес. Ошо, ошо, ошо жаңы элечи баарын урушайын деп аткам менчи. Жаңы эле урушайын деп аттым белеңи. Убакыт кетпей калды э. Заказ блюда от шефа за 12 столик. Абай, уктуң ба? Жасагын. Все, шеф, жасап кос. Мен бар футбол көр. Шеф, шеф, мен эле жасайынчы бул заказды. Айтпадым ба, абай деп. Шеф, Камсанова көрөбүз футбол. Хала Мадрид. Хала Мадрид. Так, ну чё, коллеги, очередной шедевр жазайлы. Шедевр болуш үчүн, Ханыбек, сен киргиш, бе? Так, Айзада, сен балыкка эмечи? Нурек байке, тура эле супка. Отто азыраак, Аяна. Алло, апа. Баарын ичтиңизби? Ага, мен айтканды. Ага. Ооба, ооба, апа. Апа, кечинде сүйлөшөлү, мен жумуштан келгенде, э? Ага. Макул, апа, мениңиз, ага. Все, чечтим. Өзүм эле. YouTube видеолору эң ылайыксыз учурда токтоп кала. Ылдамдык сизди канааттандырбай жатабы? Биз интернет ылдамдыгын жогорулаттык. Видеолорду күчтүү интернет менен көрүңүз. Үй бүлөңүз менен үзгүлтүксүз баарлашыңыз. Билайндын жогорку ылдамдыктагы 4G интернетин колдонуңуз. Э, нормал эле эмес беле моягы. Жома! Кассадагы акчаны сен алдың беле? 2 күндүгүн. Жок ага эмесмин.
Sen aytkan emessin da mı? Мен ойлогом мен анын баарын чогултуп бир алабыз деп. Алло? Алло. Майрамбек? Эй, салондун ишенде. Мен сага эмне үчүн акча төлөп атам? Сиз кызыктайсыз го, өзүңүз жумуштан айдап алып, анан эмне болду деп сурап атасыз. Айдап ийге? Ким? Кече күнү жом айтпады го, сизди айдады деп. Хотя бы лакты калтырып койуптур. Эй! Майрамбек демне айдап ийесиң? Э, ошо Майрамбектин айынан мол салонундун иштери жүрүшпөй аткан. Балким сенин айыңан. Эмне дегин келди атай сен? Дегени жолоп атчусуң. Сен колуң тийген жерди бар, өспөй, дөнүкпөй. Сен өсүп эле өнүгүп эле атпайсыңбы? Сөз жок да сагасы. Бар жоғал чүк, бар кет чүк, көрмө чүк, келме башы баяка. Эмне мен пайдам такыр тийбейт ага сага? Жолу болсо жолобой деле коем эмне? Кыздар, сен Майрамбекке чал, жумушка чыксын. Сен милицияга чал. Эмне турасыңар? Так, мындай кылабыз. Могул үйдү сатабыз дагы. Кудагыйдын карызынан кутулабыз. Жок, атаң, чабакка барбай эле коюңуз. Өзүбүз эле тапканга аракет кылабыз. Ооба, өзүбүз эле тапканга аракет кылабыз. Так, мен эмне дедим? Өзүм чечем дебедимби? Эркек айтты, эркек кылды. Силер үчүн сатпаганда, бул үйдү ким үчүн сатмаган эм? Атик айтчу. А сиз өзүң санаң аякты жайсың? Өлөр өлгөнчө силер менен жашайм. Анда сатпай эле койбойлубу? Тамаша. Мал салсат кичирээк эле үй алам. Баары бир эле бир бөлмөгө жашайт экен. Бирок мал өткөнчө силер менен жашап турам. Анда сатпай эле биз менен жашай бериңиз. Тамашалап атам. Эмне деп атат? Грипомет Ангри вируска жана сезгенүүгө каршы касиетке ээ болуп, ОРВИ жана сасык тумоо белгилерин четтетет. Грипомет Ангри вируска каршы кош сокку. Абай. Эртең ресторандын жаңы менюсун көргөзөбүз. Сушеф апасына кетип келе албайм дейт. Так что сен болосуң. Все, все, шеф. Балам, кел ичи кой. Атам айттыңызбы? Выступлениянын жанында. Ооба, айткам. Таш келет экен, э? Мүмкүн келет, ооба. Атам болуш керек. Сен жатып тур, сага турганга болбойт. Мен өзүм ачам. Хорошо. Ой, ата, келиңиз. Кандайсың? Жакшы. Чарчадым. Ош базарга бардым. Газета, радио үзүлдөргө реклама өрүп келдим эми. Эртерээк өткөтөр. Азыр гезиттерди эч ким деле окубай калган да. Радио үзүлдү деле эч ким укпайт. Андан көрө интернетке эле бербейлиби, жакшы реклама болуп берет. Ойбойчу. Чарчадым, интернет кандай эртең барачу. Ой ата, эч жака барыштын кереги деле жок. Үйдө отуруп эле киргизип койсок болот. Ама акчасын ким алат? Акчасы дагы бекер. А мен эмне ошондо 500 сом жөн эле берип келдим мына. Эми балким пайдасы тийип калар. Андан көрө жүрүңүз экөөбүз үйдү сонун кылып сүрөткө тартып интернетке киргизели. Жүр анда. Мынакей, интернетке киргизип койдум. Азыр бир аздан кийин сизге чаба баштайт. Күтө тура ала анда. Абы? Сразу эле чалат го? Алло? Мику сенби? Жакшы, жакшы. Мен бошобойт, мен ананыраак чалайын. Давай. Анан?
Aldık neyimi olsun, cana uyudun sürettörün, gelgisi koysun öyle anan, özleri çala verev ya. Bir akı jas koyuyorsun kız, nomerdi, uçastak. Aa, cana benim nomerim jasına nasıl bilir? Aa, takıştır o, bilin deme bugün. Tak nasıl? Этому городу нужен герой. Органга уақыт жоқ. О, Человек-паук! Бұл дарылар саға, сен барын ішіп, айғып кет. Анан өкөз дүйнені сақтайыз. Эмне деш керек? Рахмат, Человек-паук. Мен айығам, анан атама барамыз, э? Бірінші, айғып кетіш керек. Мақұл. Азыр сен жип-жылу орынып жат. А мен осы сен жоқ дүйнені сақтап тұрайын. Сөйлештік бой? Сөйлештік. Молодец. Макс, чоң рахмат. Жөн эле койсоң болмоқ. Эштек емес, Мэри Джейн. Ким? Мэри Джейн. Человек-пауктың сөйлешкен қызы. Бұл үйде бір кішінеке бала емес өкө тұрбай ба? Жоқ, анан по идее мол масканы сен чечи, анан өбүшүң керек болчу да мени. Анан айтпайсың. Ошо анан эки күн иштеп бергениме карабай рахмат дегенге жараган жок. Просто мен подкаблучтук эмесмин да ал менен сүйсүмүсү кылып отурбайм да. Мен жанагынтип башкарып атканымды көтөрө албай кетти просточу. Жомарт, переживать этпеле койчу. Эртең эле чалат өзү, кечирип койчу деп. Аялдардын баары эле ошондой негиз. Конечно чалат. Конечно чалат. Просто ал менин жанагынтип башкарып атканымды көтөрө албай койду. Чын, ошого чыдабай койду. Конечно чалат. Менден эркектер талаада жатпайт. Сен просто өзүң жини келип турган кезде туш келип калдың го. Эмне кыласың? Эмне кылма эле, үйүнө барат да. Кимдердин чогултабыл апасыныкына кетет. Ой! Мен маминги сыночук эмесмин, мен силерде эмесмин, өзүңөрдү ойлобогула. Мен барып норман жашап кетем мен. Сабоюн. Көрүп атасыңбы, сүйлөшүп атабыз, көрүп атасыңбы? Сабоюн, эмне тур тез жакка барайын. Мен бошмун да. Мен кете берейин. Мен бошмун, кеттик, жүр. Жумуш, жумуш, лезиңер. Мына жома, ушинтип эле важный моменттерде достор кидайт этип кетип калат. Такси? Ова, бошмун. Давай, жома, кийимдериңди чогултканан чалып кой, жеткизип коем бирок. Давай. Давай, жома. Кийимиң көппү, азбы? Айтпай өзүчө. Алло. Алло, үй сатып атасыңарбы? Ооба, үй сатып атам. Мен агентстводон болом. Жок, агентстводон болсо кереги жок. Алло. Алло, саламу алейкум. Объявление боюнча үй сатып атасыңарбы? Басы канчадан болуп атат? 54 000. Налам 15 бар. Болобу? Койчай, бер мен 15ке. 15? Картошка? Алло, үй сатып атам. Агентстводон болсо кереги жок. Здравствуйте, я по объявлению. Вас интересует обмен? Я могу поменять квартиру в городе на дом. Нет, девушка. Мне кудагы срочно деньги нужны. Квартира не нужна. Да. Алло. Ака, икита уй, анан онта койго алмашасызбы? Жок, алмашпайм. 54 000 болмок беле сен эки уй менен онун. Чоч. Алло. Алло, ассаламу алейкум. Сиз үй сатып атасызбы? Ооба, мен. Эй, Кыдыр, сенби? Кандай? Жакшы. Ким бул? Эй, мен Айбек. Эй, мен баягы комвольный цехта чоң. Комвольный цех? Эй. Оо, Айбек кандай? Эй, жакшы. Эй, сен менин телефонумду каяктан алдың? Эй, мен да үй издеп жүргөм да, анан кийин баягы базарда радио зилден угуп калбадым. Сенин номериң баягы эле турбайбы? Эй, тиги үйүңдү келип көрсөм болобу? Кандай дейсиң? Мейли, хорошо, азыр анда. Балам, сага адрести жибербейсиң, смс менен. Макул. Анан келип көрүп кет. Макул. Давай. Макул, хорошо. Майрам деген эмне? Достор менен чогулуп, көңүл ачуубу? Балким, бул көптөн бери кыялданган белектердир. Же жакындар менен убакыт өткөрүүбү? Мунун баары майрам. Ошондой эле майрам бул көңүл буруу. Айрыкча эң муктаж болгондорго көңүл буруу. Бул ден соолукту чындоо. Майрам бул очоктун жайлуулугу жана жылуулугу, жылмаюу жана кубаныч, жагымдуу сюрприздер жана үй-бүлөлүк ынтымак. Билайн. Жаңы жылыңыздар менен.
Atayım, kayra yazmış kerek bunu. Hey, yazmayla koy boldu. Kuday buyursa üy satılmay boldu. Naliçka verim degen klient çıkıp atadı. Oho. Aytpadım bile internetten batele klient tapsa bolat dep. Oo. Bırak içine zalka ketip atat da. Üydü mü? Yok. Cana radyo üzülge bergen 500 somda ayıt otom. Yaman yazmayla koyayım mı? Yazmayla koy çıta. Өз жаңы өлеңінде, ұшыл өйгі жаңын келгенде. Айуай, құрыққа мұш өнді? Эй, тебе мага. Бар керчи. Билбей. Шунда атайын эле коркуткансың э? Билесиң, мен каны жаңап келгенде. Көкөң көшөгөнүн ичине кирип алып эмне кылган эле? Ата байыңызчы. Эмне ойуңузчу? Жаныңардагы баарын уктутпай. Эй, жүр, артман айдерсиң мен артман. Бол батырак мага кел. Эсинде эми 24 бар турбай берчи мага. Жүр мен артыма айдай берсек анан берем. Анда ал оюн жаңы чыккан да. Баарыбызга эле кызыктуулчу да. Ушул жерде илгери сатып алганда кичинекей эле участок болчу. Кийин ар жагын алып үй салдык, апаң экөөбүз иштеп. Биягын чоңойттук. Жанагы алма убакыт сатып алдык. Азыр карачы. Ушинтип эле тилеп келчи, клиенттер келгенче. Кредиттин максаты бизнес же бир нерсе сатып аласыздарбы? Сатып алыппы? Мен акыркы жолу эмне сатып алганын билесизби? Эштеке. Өзүм үчүн бир тыйын корот элекмин. Күндөп түндөп иштеп эптеп тургузган бизнесимди жанагы жоома деген келесо өлтүрдү. Эми кайра башынан баштап ошонун баарын жыйнашым керек. Ыйларымды, кыйкырарымды, эмне кыларымды билбейм мен. Ха? Бизнес же бир нерсе сатып алайын дедиңерби? А, бизнес. Жакшы. Ооба, кредит алдым. Тиги строительдерге чалып кой, анан сигнализация койгондорго чалып кой, э? Ии, азыр барып калам. Эй, саламатсызбы, кудагый? Жаксыңар. Жаксызбы? Силерге эмне болгон? Келип калдык. Өткүлү өтүңүздөр кирип отуруңуздар. Бирок мен сиздер менен көпкө чейин отура албайм го, аябай шашып атам. Мам. Биз сизге акча таап келдик. То есть, атам таап келди. Эмне? Куда? Атам өзүнүн үйүн сатты. Сиздин карызыңызды бериш үчүн. Кудагый. Толук жапканга болбойт, бирок жарымын жабаласыз карызды. Жок, рахмат. Мен проблемамды өзүм чечем.
Siz барып кайра үйүңүздү сатып алыңыз. Жок, кудагы эми атайын алып келгенден алып коюңуз. Биз бири-бирибизге жардам беришибиз керек. Жок. Билесизби, менин аябай көп тааныштарым бар. Айлап кетсе мен карыз калам. Мама. Кудагы, мындай кылыңызчы. Ушуну карыз деп эсептеңиз. Башка бирөөдөн алганча бизден алыңыз. Мен сөзсүз кайра кайтарып берем. Дейм, ал жөнүндө ойлонбойлугуңуз, жаз бар, күз бар дегендей. Бир тугабыз да бересиз шашпай. Эмне турасыздар, кириңиздер үйгө. Ремонт болуп аткан окшойт үстүндө э да. Балам, тил чай кой. Адилет баягы боюнча. Ии, ошол боюнча. Апа, мен да сизден кечирим сурайын дегем. Мен кечирим сурабайм. Кого бир нерсе алып келе койчу. Өзүм акчам бар мен. Сеники жетпей калат. Куда, келиңиздер. Азыр кел. Азыр бир аздан кийин төрт ойдун оюну башталат. Келип отур. Тамактан алсаң бей кой, ичип отур. Баарыңыздарга чоң рахматымды айтам. Эчтеке эмес. Айрыкча кыдыргуда сизге чоң рахмат. Как говорится, за мной должок. Биз баарын ойлонуштуруп койгонбуз даярдап. Кудагый. Бул менин үйүм. Таппаганыбыз жок. Ошол үчүн менен фломастер сурадыңыз беле? Ооба да. Келгиле анда. Бардык кыйынчылыктардын буюрса бүтүшү үчүн тост көтөрүп коелу. Ооба, келгиле. Эми кудан, үйүңүз жок. Каякта жашайсыз? Биз менен эле тура бериңиз анда. Жок, кудагый рахмат. Бул Адилеттен улуу бала бар эмеспи? Ашанын үйүнө барып эле турам. Жок. Биз менен чогуу турасыз. Сүйлөштүк. Рахмат, кудагый. Бүгүн баарыбыз үй бүлөбүз менен чогуу калыптырбыз. Эстеликке сүрөткө түшүп койбойлубу? Ичин эле кел такчы. Сандыбады. Сөздөрүн жүрөккө сен жакын алпа. Кандай бул?
Достар, тоқтап тұрғыла, өлшербай тұрғыла. Егер де ұшыл серияны же өтіп кеткен серияларды дағы бір жол көргіңіз келіп атса, анда YouTube-қа кіріп, бір-бір TV каналына подписка қылып қойсаңыздар, бүт серияларын ұшыл жерден көрсеңіздер болады.